Салам, достор! Бул приложенияда биз Play Marketтен көчүрүп, ушул приложениядан оюн ойноп акча тапсак болот. Мындан акча чыгып атат. Мен чыгара элекмин, бирок мени жакын курбуларым чыгарышты. 100 звездочка деп коет экен, ошондой топтосоң, 200 единица түшөт экен номерге. Мынакей, телефонубузга орнотуп алабыз. Орноткондон кийин эле ачып туруп, бул жерден Кыргызстан дегенди тандайбыз. Эгерде кыргыз өлкөсүндө болсоңуздар, Кыргызстан деген тандап туруп эле, русский язык деле тандайын, ыңгайлуу болуш үчүн. «Отлично» дегенди басып коелу. Эми бул жерде «Магазин» дегендер чыгып атат дароо эле. Ушул жерден биз эмне кылышыбыз керек? Регистрация деле болбой калды, тандабай кирип кетти. Мына, «Профиль» дегенди текшерип көрөлү. Мына, «Недоступно» дейт. Демек, биз регистрация боло элекпиз. Ушул «Профиль» дегенден «Войтини» басабыз. Ушул жерде «Регистрация в приложении» деп чыгат. 12 жаштан жогору эгерде сиздин жашыңыз 12 жаштан жогору болсо, анда бул приложенияга кирсеңиз болот. Ушул жерде регистрация кылабыз өзүбүздү, аты жөнүбүздү, туулган күн жылыбызды, кайсы областтан, анан кийин «Женский», «Мужской» дегендерди тандап, «Я согласен» деген жерге галочка коюп, «Следующий шаг» дегенди басабыз. Ушул жерге кайсы номерди жазып катталсаңар, ошол номерге единица түшөт экен да. 368373 дейбиз дагы, бул жерге паролду сөзсүз түрдө англис тамгалары менен коебуз, унутпагыдай кылып. Мынакей, достор, паролду дагы коюп алдым. Баш тамга сөзсүз түрдө, кичинекей тамга, анан цифра катыштырып коюшубуз керек. «Следующий шагты» басабыз. Бул жерде номерибизди сохранить кылып кое берели, биз үчүн ыңгайлуу болот. Бул жерге СМС келет да, ушул каттаган номерибизгечи. Мынакей, 180403, ошону жазабыз, 180403. Эми «Завершить регистрация» деп турган жашыл кнопканы басып коебуз. Мынакей, достор, ушинтип регистрация болуп алдык. Эми эмне кылабыз? Эми ушул менюда «Игры» деген жер турат. Ушуну бассак, мындай экран пайда болот. «Отлично» дегенди басабыз. Бул жерде биз оюн ойноп, мындай жылдызчаларды бул жерге чогултабыз. 100 жылдызча чогултсак, биздин балансыбызга 200 сом салынат. Мисалы, мынакей, кандай игра болду экен? Ушул играны ойноп көрөлү. Мен играларга анча жокмун, достор. «Начать игра». Бул кандай оюн болду экен? Эмне болуп атат? Мындай болуп эле. Клубника экен бул жер, клубника болчу, мына банан болчу. Демек, биз окшоштуктарды табышыбыз керек экен. Так, алмурут, клубника, алмурут, клубника, клубника, банан. Бул менен бул жер болду окшойт. Банан менен банан менен, бул менен бул, бул менен. Достор, ушинтип улантабыз азыр, мына, секунда бүткүчө. Мисалга, достор, бул жерде бул беш жылдызча турган оюндар, мына, 100 жылдызча, беш жылдызча оюндар турбайбы, булардан анча жылдызча түшпөйт экен да. Меники уже 55 жылдызча болду. Мына, 150 деп турбайбы, ушул Спайс деген оюнда аябай, Космос деген оюн экен, аябай ыңгайлуу, оңой дагы экен. Ушул оюнда жылдызчаларды көбүрөөк топтосоңор болот экен. Кыргыз тилине өткөрүп алдым, мен үчүн абдан ыңгайлуу болуп атат. Бул жерде каалаган роботуңарды тандайсыңар. Тандоону тастыкта дегенди бастырып, баштоо дегенди басасыңар дагы, ушул жерде мындай суроолорго жооп беребиз. Варианттын үч вариант турат, ошол үч вариантты окуп туруп, туура вариант дегендерди жазасыңар. Эмне болду? Мынакей, достор, 113 жылдызча болду. Оюндар деген бөлүмдө мага эң жаккан оюн бул космос оюну болуп калды. Бул жер аябай кызыктуу экен, китеп окугандай эле, мага аябай жакты. Ошондой эле башка оюндарды дагы ойносоңор болот экен. Мынакей, мен 113 жылдызчам бар. Бул дүкөн дегенге кирем дагы, мен бул жерден, бул жерге келген канча жылдызчаңарга эмне келсе, ошолорду сатып алсаңар болот экен, достор. Мына, экинчи баракча ачылайын дагы, мен азыр мындай уюлдук телефон үчүн акы төлөө деген кызматты пайдаланайын. Ушуну басам дагы, уюлдук телефонуңар үчүн бирдик аласыңар дейт. Бирдиктерди бир гана жолу жана бир гана номерге жүктөөгө болот. Көңүл бургула: платформа бирдик сатып алуу учурунда силер катталып жатканда көрсөткөн номерге жүктөп берет. 18:00дөн кийин жана дем алыш күндөрү алынган бирдиктер кийинки жумуш күнү жүктөлөт дейт. Демек, азыркы учурда меники ыңгайлуу эле, дем алыш эмес, 18:00дөн кийинки учур эмес. Купить дегенди басабыз дагы, достор, купить дегенди дагы басып коем мен. Болду. Эми мага бул оюндан абоненттер чалып такташат экен, кайсыл оюнду ойнодуңар жана аты жөнүңөр ким. Мына, профилдеги Жолдошева Мира деп, ушул жердеги немелерге жооп берет экенбиз да, номерибизди айтып дегендей. Мынакей, бул уюлдук телефонго акча салуу бир эле жолу жүргүзүлөт экен. Бир номериме катталдымбы, бул номерим үчүн мен бир гана жолу ушул кызматты пайдалана алат экенмин. Эми мен кийинки жылдызчаларымды, дагы жылдызчаларды көбөйтүп, мындай наушник, саат, ушуга окшогон фен немелерди алсам болот экен. Күтөбүз, достор, мага эртерээк чалышын чыдамсыздык менен күтүп аткан учурум ушу, достор. Эң сонун оюн экен бул жакта. Андан тышкары кызыктуу, сонун маалыматтарды окуп, жан дүйнөңөрдү да байытсаңар болот экен. Бул оюндун негизги максаты адамдын акыл эсин өстүрүү деп ойлодум. Клевер жөнүндө администраторго дагы бул жака жазсаңар болот экен, эгер кандайдыр бир көйгөйүңөр болсо. Андан тышкары бул жерде орусча, кыргызча деп тилдерди алмаштырсаңар болот, жаңылыктарды көрүп турсаңар болот экен. Оңой ойноп, билим ал, белектерди утуп ал дейт. Клевер Азия платформасында оюнчулар пайдалуу маалыматтарды гана алышпастан, иштеп тапкан упайларын дейт. Бул жакта, демек, бирдиктерге жана белектерге алмаштырсак болот экен. Бул оюн мага абдан жакты, достор, силер дагы ойносоңор болот. Эң негизги айта турган нерсе, бул жерде партнерский программага төлөнбөйт экен. Ошондуктан досторуңарга сөзсүз түрдө төлөнбөсө деле сунуштап, бул оюнду колдоп коштоп, акча чыгарсаңар болот, достор. Менин азыр. Мынакей, достор, 101дик бул, ай, 100 жылдызча, бул 201дик болуп телефонуңарга жүктөлөт экен. Мынакей, менин досторума түшкөн баланстар. Бир гана жана бир номерге жүктөөгө болот деп турат. Мындай белектерди дагы алсак, кеңири окуп, түшүнүп үйрөнгүлө, достор. Азыр мен силерге дагы бир нерсени көрсөтөйүн. Ошол акча түшөт экен, ойногула, уткула. И баса, ссылкасын мен комментарийге жана описанияга коюп коем. Ошону бассаңар эле, мындай Play Marketке кирет да. Ушул жерден мен беш жылдыз коюп коеюнчу, мага аябай жакты. Нет, сохранить. Готово деп туруп, мен беш жылдыз коюп койдум. Рахмат, сонун болуптур деп дагы отзыв жазсаңар болчудай. Мынакей, ушул жерден эле көчүрүп алып, акча тапсаңар болот, достор.